Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Тай сатууга чыгат экен, туугандар. Кара тай, хадисте айтылгандай тай экен. Мүчө башы, мына данныйларын айтайлы. Биринчи очередь өңү кара түстө экен. Анан мына нарак жетелеп алың эле. Үч бут ак экен, туугандар. Аркаңкы эки буту, алдыңкы бир буту. Анан кашказын көргүлө. Кашказы, анан мурдунун учундагы агы. Бакке кайсы айда 1 жашка толот? Майда, май. Май айында 1 жашка толот экен, туугандар. Мүчө башын көргүлө. Стойкасы, сынын. Жаныбар. Кыргыз жылкыбы, порода? Породасы кыргыз жылкы экен. Бою канча бар примерно? Боюн өлчөшпөптүр, туугандар, точно билбейт экен. Машалла. Мына, туугандар, хадистеги тайлар ар дайым жолуга бербейт, туугандар. Мындай данныйлар менен тайлар сейрек болот. Ар дайым эле базардан деле издеп таба албайсың. Дареги Аксы районунда, туугандар. Биз ар дайымкыдай номерин жазып калтырабыз. Номерлерге чаласыңар. Азыр мен баасын сурап берейин. Бакке, тайдын баасы канча дейбиз? 100 000. Кеми болобу? Кеми бар экен, туугандар. 100 000 экен. 100 000 кеми бар экен. Хадис деп дагы ат коюш коюптур тайга. Хадисте айтылган данныйлар бар үчүн хадис дешип кайман ат коюп коюптур, туугандар, тайга. Ушундай тай издегендер болсо, номерлерине чаласыңар, туугандар. Тайды көрдүңөр, жүрүштөрүн. Соорулары дагы жакшы экен, өзүнө жарашыктуу. Алды жактарын көргүлө, төштөрү дагы. Жана чуркап ойногон карачы.